Хованскин менен кайдыгер болбо акциясы уланып жатат. Бүгүн сиздер менен жети үй бүлөгө көмүр таратабыз. Азыр биз биринчи үй бүлөгө келдик. Бул эже МЧСтын банясында жашайт экен. МЧСтын банясын үй кылып алыптыр, бул жакта ушинтип жашайт экен. Бул күндөр да өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун жашадык заманда өзүм деген. Биз азыр экинчи үй бүлөгө келдик. 15 кап көмүрдү ушул жака түшүрөбүз. Эже өзү эле иштейт. Анан баласы ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген, сүйлөбөйт, укпайт. Анан бул үйдүн багуучусу ушул эже. Ушул үйдө, квартирада турушат бул эжелер. Жакшы келет. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Эми биз үчүнчү семьяга келдик. Сурай турган. Бул үй бүлөбүз экөө тең, аялы да, күйөөсү дагы экөө тең сүйлөбөйт, экөөнүн тең ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген. Үч баласы бар, кичинекейи жаңы төрөп келди. Ушул могу дом үйдө турса дагы, буларда отопление жок болгондугуна байланыштуу от жагышат, печкалар бар. Ошон үчүн ушул үй бүлөнү биз каттоого алганбыз. Чыдап келген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз, баарына чыдап келген.